Мен жаңыдан аткан таң менен жакшылык ой максаттарга жана эмгек менен жакшылыкка умтулган элибиз бар экенин билем. Ал жердеги элибиз өз эмгеги менен жашоосун жакшыртууга умтулат. Бул биздин мекен, биздин күч, биздин Баткен. Мен жөнөкөй, мээнеткеч, чынчыл адамдардын арасында өстүм. Мен аймактарда кандай көйгөйлүү маселелердин бар экендигин билем. Ошондуктан көп нерсенин өзгөрүүсүнө ишенем. Эгерде элибизге мүмкүнчүлүк берилсе, мен ишенем, күчтүү өлкө күчтүү аймактардан жана акыйкат мыйзамдардан башталат. Мен Жогорку Кеңешке шайлоого эмгек бааланып, бизнестин өнүгүшү үчүн жана элибиздин ой максаттарын ишке ашыруу менен, эң негизгиси, мамлекет элге кызмат кылуу үчүн адилеттүү жана натыйжалуу мыйзамдарды жаратууга баратам.